Бисмилла. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин көрүүчүлөр! Өзгөн жергесиндебиз, достор. Өзгөндө, Кызыл Кырманда жүрөбүз. Эмил аканын жалгыз аты чыгат, туугандар. Ушул карагер, тике моюн аттын маалыматын айтабыз. Атты сиздерге толук көрсөтөйүн мен. Сиздер алам дегендер, туугандар, атты баардык жагынан карап көрүп, туугандар, байланышсаңыздар болот. Биз чыгарылышты баштадык. Эмил ака, кандайсыз? Ассалому алейкум! Алейкум салам. Кандайсыз, аке, жакшысызбы? Жалгыз атты чыгарат экенбиз, а, бүгүн дагы, а? Эмне деген ат чыгат, ака? Кайман атынан баштайлычы. Бул кайман аты Бүркүт. Бүркүт, орел экен да. Орел. Орел. Бул өзүбүздүн айылдын аты, Замир. Кызыл Кырмандын эле аты. Кырмандын аты. Көрүп жүргөн эле атты алыпсыз да, ака, а? Улакка чаап жүргөн. Кандай улактын аты? Аламандыкы. Аламанга, кудай кааласа. Аламанга, беш бешке чаап жүрүшкөн. Бул жанагындай кечээ Өзгөндө ушул жерде бир улак болду, ака. Ошондой ат улакка кандай десем? Кечээ Чоң аттардын улактарыначы? Жок, байыштардын улагына, ондой чоң атка, жыйынга жарабаса керек. Ондой болбой калышы мүмкүн, ака, а? Кичинекей. Чакканды кылат эми, өзүнө жараша улакка даяр, а? Ооба, бир 100 ат, 150 аттынга чагылат. Улагы жакшы, күчтүү. Россияга кетип аткан экен бала. Алып койдуңуз? Алып койдум, атымды сатам дегенинен. Бирок баскандары кобра басыш го орелдун, а? Ооба. Мына, туугандар, чуркагандары аттын сизерге көрсөтөлү. Акыркы жолу кайсы улакка барып чаптыңыз, ака, буну? Акыркы жолу немеде чабылды, өзүбүздүн айылда улак болгон. Айылда улакта чабылды. Ооба. Топко кириштери кандай? Кирип чыгышына жооп. Жооппу? Ооба. Гарантиясы бар. Үйүргө коюлганбы ат? Үйрү билбейт экен. Үйрүн билбедиңиз, а? Бунун жашы канча, ака? Бул 3 жаш, Замир. 3 жасы, 6 жаш эми болуптур да, а? Аттын бою? Бою ушу 1.52, 1.53 эле болсо керек. 52, 53, чаканыраак. Чакан ат. Жерге мындай еңип кете турганга ыңгайлуу ат экен да, а? Аркага иштете турган, а? Караңыздар, аттын турушу. Орелдун немеси кандай, мындай жаман адаттары жокпу, ака? Жок, жаман адаты жок. Жок. Өтө кара колго жоош экен. Караганга жоош. Туяктары таза. Туяктар. Главный казыктары. Казыктар таптаза. Таза. Мына, достор, казыктарын көрсөтөйүн сиздерге. Бир поворотторун көрсөтчү, Дастан. А, кайт, кайт, нары бери. Тайгалак унтат, а? Сонун, сонун, сонун. Атка гарантия бар, ака, а? Ооба. А, Чаап көрүп алсам болот. Келип чапсын, чындыгында. Чаап. Атты келип үстүн көрүп, ака, жактырып. Жактырып, чаап көрүп алсам. Айылдын аты бул. Ишеничтүү ат чыкты, туугандар. Орел деген каймана аты бар. Бул аттын эми баасын угузалы сиздерге. Баасын айтасызбы, ака? Ооба, Замир, жөндү эле коем мындасын. Жөндүсүн айтып коюңузчу бир. 160 000 деп коем. Ооба, түшүп берем. Түшүп дагы бересиз. Ооба. 160 000 сом. Мына, достор. Эми чапса маза кылат. Маза кылгыла, э? Баасына дагы жакшы баага бааладыңыз, ака. Алган адамга, кыскасы, буйрсун эми атыңыз. Кудай кааласа, бир жакшы аттардан болуп берсин. Эми базарга чыкса деле мындай баа жок болсо керек азыр. Ооба. А? Базарда деле мындай бар. Өзү ол бала жөндү берди мага дагы. Мен дагы жөндүрөөк коюп койдум. Пайдаланыңыз дептир да. Ооба, шашылыш, ака, алып коюң деди эле. Мына, достор, орел чыкты анда. Орелдун маалыматын айттык. Номерлер алдыга коюлду, туугандар. Сүйлөшүңүздөр. Бияка бастырчы, укам. Орел.